Интер акча алмаштыруу жай. Сатып алуу доллар 83, сатуу 84. Рубль сатып алуу 1 сом 32 тыйын, сатуу 1 сом 35 тыйын. Тенге 118 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? 27 июль 2022 жыл, Бишкек, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларын билип беребиз. Түштөн кийинки курс валют. Биз менен болуңуздар. Анда эмесе, баштадык. Айыл банк: доллар сатып алуу 82 сом 50 тыйын, сатуу 83 сом 50 тыйын. Рубль 1 сом 30 тыйын алуу, сатуу 1 сом 43 тыйын. Айыл банк. Ихсан: доллар сатып алуу 83, сатуу белгисиз. Рубль сатып алуу 1 322, сатуу 1 352. Эко Исламик банк: доллар 82 сатып алуу, рубль 1 сом 30 тыйын. Эко Исламик банк. Ушунун жанындагы обменканы көрөбүз. Кырказык: доллар 83, рубль 1 сом 29,9. Бул обменканы көрүп алабыз. Доллар 83, рубль 1 305, 1 сом 30,5 тыйын. Евро ЛТД: доллар 83, рубль 1 322. Бакай банк: доллар 83, рубль 1 сом 30 тыйын, сатуу 1 сом 42 тыйын. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыз, лайк басып, моминтип кызыл подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, биз киргизип бараткан курс валюттарды өз убагында көрүп турасыздар. Финанс кредит банк, 27-си 7-ай, саат 12ден 52 мүнөт өттү. Доллар 82 сатып алуу, сатуу 83. Рубль 1 сом 31 тыйын сатып алуу, сатуу 1 сом 40 тыйын. Финанс кредит банк.